Апам келинчегимди жактырбайт. Жашоодо көп кыйналам. Кимисине жан тартышымды билбейм. Апам айтса, мен аны кетирейинби дейм. Аялым айтса, чыдап кой дейм. Бирок ачыгы кыйналдым. Аялым анча иш кыла албайт, тили узун, апама каяша айтат. Эмне кылсам болот? Апам да, аялым да намаз окушат, экөөнү тең катуу сүйөм дейт. Кол жазмам жаман такыр, оңдой албай койдум, кечиресиз дейт. Кечиребиз, албетте, бирок кыргызчаны оңдоп жазганга үйрөнүш керек, бул маданият. Муну, урматтуу бир туугандар, эмне деп айтабыз биз? Аялың менен сүйлөшүп отуруш. Илгери бир байдын кызы кембагалдын баласын жакшы көрүп калыптыр. Байдын кызы кембагалдын баласын жакшы көрүп калып, бала сулуу экен, красавчик экен, сүйүп калыптыр. Анан байдын кызы иш кылышты билбейт экен, палит кир, ушундай тамак кылганды билбей, чайнектер капкара болуп кеткен. Анан байдын баласы анан кембагалдын баласы анан карап отуруп айтыптыр, бир күнү ооруп калыптыр. Оф, эмне оорутат десе, ушул чайнек капкара кир болсо, көргөндө эле жийиркенип ооруп калам. Анда эмне кылайын? Баланы сүйөт да. Апам ушуну кум менен жууйт эле, жакшылап жылтырап калат эле деп. Анан кыз ошентип жанагы сүйгөнү үчүн кум менен жууп, чайнек жылтырап калып, бала жакшы болуп калыптыр. Анан 4 күндөн дагы кыйшайып калыптыр. Эмне болду десе, ушу жана апам тамакты кечинде ачык койбойт эле, бетин жаап коет эле, тамакты азыраак жасайт эле, ысырап кылбайт эле. Ошентип отуруп үйрөтүп алыптыр. Анан ошо сага, урматтуу бир тууганым, кеңеш ушундай: сен сүйсөң, ал дагы сүйдүргөнгө аракет кыл. Анан дагы жекече жолуксаң, айтып берем дагы бир нерселерди, иншалла.